Arvangızlar, NTS telekanalı Emnege Teleberüsü 1 dekabrda Bişkekte uçup kelgen Türkiyalık işmer işkerdi Manas aeroportundan uurdap ketken degen jaŋlıktagı tarady. Uurdap ketip bir neçe gün jeke bir üydö karmap 3 milyon dolar talap kılıp 3 milyon emes, birok 400 000 jalgan aytpasam berip kutulup çıktı degen jaŋlıktardı okup kaldık. Degele Kırgızstanda işkerlerdin koopsuzluğu kançalık sakталган, Kırgızstanda işker boluu jalgız gana mıyzamdar менен алышуу же болбосо башка күч органдар менен ОПГ менен кармашуу деген ошол тууралуу сөз кылалык дедик. Бүгүнкү студиябыздын меймандары Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин ардагери Токтогул Какчыкеев мырза, ассалам алейкум. Кубанычтабыз көрүп турганыбызга. Эл аралык ишкерлер кеңешинин төрагасы Аскар Сыдыков мырза жана Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу жана алдын алуу бөлүмүнүн башчысынын орун басары Айбек Салиев мырза, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Эми ушул окуя боюнча Аскар мырза, сиз бир чоо жайын айтып бериңизчи. 1 декабрда түркиялык жаран Бишкекке учуп келди. Биз сиздерде эле массалык маалымат каражаттардан угуп келдик. Чындап эле күтүлгүс баягы эбегесиз окуя болду. Кантип эле бизге чет өлкөлүк жаран келип аны милиция ички иштер органдарынын бөлмөсүнө алып ошол жерде кармап туруп анан кайсы бир кылмышкерлер алып кетип туруп опузалап өлкүп сурайт депчи. Бир мүнөт. Манас аэропортуна учуп келгенден кийин аны ички иштер бөлүмүнө киргизишкен. Ооба. Баягы массалык маалымат каражаттарында биз ушундай маалыматты көрдүк. Азыр эми ички иштер министрлигинин дагы өкүлү айтып берсе керек. Ушундай маалымат келди. Аэропорттон өзүнчө транспорттук милициясы бар да. Ошонун бөлмөсүнө алып барып, ар кайсы бир жол жоболор менен ал жерде кармап, андан кийин кылмышкерлер ошону алып кетип, кайсы бир жакка алып кетип, белгисиз жакка алып кетип, выкуп сураганы боюнча маалымат каражаттарда айтылды. Андан кийин ал чыгып азыр ден соолугу мындай салыштырмалуу жакшы деп атышат, элчиликтин коргоосунда жүрөт деп атышат. Муну албетте тергеш керек, тийиштүү жактарды жоопко тартып, мунун баарын абдан бир кылдаттык менен иликтеп ушундайды болтурбашыбыз керек да. Бул иш боюнча 4 жаран кармалды. Аны мындай так билбейт экен азыр. Айбек Мырза Салиев, ушул аэропортто 1 декабрда болгон окуя боюнча анан буга кандайча ички иштер министрлигинин өкүлдөрү аралашып калды, жанагы бөлүмгө кандай кирип калды, ошол тууралуу маалымат берип кетсеңиз. Саламатсыздарбы? Бул боюнча, значит, 6 декабрь 21 жылы Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына Турциянын посолунан материал келип түшкөн. Ал материалда 1 декабрь 21 жылы саат 9:30 чамасында Манас аэропортуна Турция мамлекетинин жараны Селчук дирликли учуп келген учурда аны милиция кызматкерлери тосуп алып, белгисиз адамдар ок атуучу курал менен коркутуп BMW X5 маркасындагы автоунаага салып, башына пакет кийгизип, белгисиз тарапка алып барышып, андан 3 миллион АКШ долларын талап кылышкан деп жазылган. Бүгүнкү күндө аталган факт боюнча 21 жылдын 7 декабрында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын значит кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып ал жерде 165 беренен 4 бөлүмү менен сотко чейин көндүрүш иши кылмышы козголгон. Сотко чейин көндүрүш иши боюнча тергөө амалдары Кыргыз Республикасынын азыркы күндө УКМКсынын тергөө кызмат тарабынан тергелип атат. Биздин өзүбүздүн служба внутреннего расследования дегенибиз бар. Баягы милиция кызматкерлери аралашты. Милиция азыр эле жаңы эле айтып кетпеди. Милиция кызматкерлери өздөрү тосуп алып, милиция кызматкерлери бөлмөсүнө алып кирип, анан андан ары белгисиз болгон факт кеткен деп айтып атат да азыркы күндө. Биздин өзүбүздүн ичкиликтөө органдарынын иликтегенин негизинде ал жерде момундай болуп атат да. Так, ичкиликтөө кызмат тарабынан иликтелинип, иликтөөнүн жыйынтыгында ошол аэропорттун милициясынын бөлмөсүнүн милициянын начальниги жана дежурный часть жана анын помощниги азыркы күндө наказание алышкан. Зам начальник болсо тергөө кызматы тарабынан камакка алынып азыркы күндө камакта отурат.
Anan bunun kançalık günölü ekenin, kançalık teşesi bar ekenin, biz bunu ayta albayız, bunu tergoyun jıyıntığı menen, tergoy kızmatkerleri özdörü aytışta gerek. Emi, toktok alagay, bul okuya, mınday, görsöt küştü okuya da, милиция кызматкерлери эми баары дебейм, бирок мындай погон кийип жүргөндөр, көтөрүп жүргөндөр учурда мындай криминалдык топко да аралашып, анан өзүнүн жумуш менен кыянаттык пайдаланып, мыйзам бускан учурлар аз эмес. Деги эле бул мындай өтө коркунучтуу болуп бараткан жокпу? Мен айта кетейин, өтө аз эмес деген бул өтө мындай жумсалдап айтканыбыз. Аз, аз кылмышкерлерден биригишип Şunday or kılmışka varkan milisyalar az. Alar, nu bir, iki, üçü yılına bolsa bolor, bol bolsa jok. Jok, anan kiyin, jöndülü milisyanın hazır bugünkü gündü barıtınlı kılmışkerlerin toptor menen, barıtınlı kriminallar menen bir gübkette degen, bu degile tuğramez göz karar. Eğer ayta geçsem, bugünkü gündü Kırgızstan'ın tınşçılığı, köçedeki koopsuzluğu, Konstitusiyanın verenelerinin barı hukuklar boyunca barın bugünkü gündü milisyanın kızmatı özünün milletine atkar varlar iştep jatkandığı olodur. Dağ ele bugünkü gündögü mına последственный тергөө амалдарын бардын ККМБ'ga өткөн. Бул мыйзам чегинде. Алар ушундай ишти гана алар жазайлат. Андан тышкары аларда Şunday kılmış toptoru menen jürgön şektü milisiya bolobu, prokuratura bolobu, je bolso ошол эле өзлөрүнүн ККМБнын кызматкерлери болобу, же болсо кандайдыр бир фискалдык органдардын кызматкерлери болобу, ошонун контр чалгында иштердин бардын ККМБнын колунда. Демек, эгер да андай иштер болгондо баары тең кармалып, баары тең камалып, баары соттолмок болчу. Бирок Bugünkü gün de ККМБ тергөөгө алгандан кийин өзүнүн милдети боюнча ага карабай ички иштер министрлиги өзүнүн инспекциясынын негизинде ички коопсуздук кызматы боюнча болгон чараны көрүп аткандыгын азыр угуп атабыз. Демек, бул иште аягына чыккан күндө дагы акыркы жыйынтык бул тергөө менен ККМБ өткөзүп аткан тергөө менен андан кийин сот менен гана аныкталып, анан аяктайт. Демек, бүгүнкү күндө İçki İşler Ministerliğindeki bolup atkan okuyalar bu seyrek gezikçi derseler desek bolat. Bu gezikken jana mınday katal jana ушундай turuksuz adamdar milisiyaga tüşüp kalgandygy bu kadır sayasatının aksap atkandygy desek bu tuura bolat. Агай, а милиция эмес күч органдары деп оңдосомчу суроону. Ошол эле прокуратура, ошол эле коопсуздук кызматы. Эми мындай айтканда Биз закондорду угуп, жалгызкандай мындай деп айтканда ойлойбуз. Прокуратура барын көзөмөлдөп, барын билет деп. Прокуратурада оператив кызмат аларда жок. Алар колго түшкөн гана арызды жана последствия, ошонун негизинде гана өзүнө таандык тергөөнү анан көзөмөлдү жүргүзүлөт. Бирок азыркы аларга берип койгон тергөө иштерин жүргүзүү бул туура эмес. Анткени көзөмөлдөгөн орган тергөө жүргүзүүгө укугу жок. А бирок биз ошону жасап койдук. Бул мыйзамдын жаңылыштыгы. Авторлордун, законодательдердин. Эгерде бул нерсе ушул бойдон иштесе бир эки жылдан кийин бул ката алган чара прокуратурага тергөөнү берип койгондук. Анан өзүнөн өзү чыга берет. Мына мисалга маалында жөнөлү укмуштай мактап отуруп МВД-дан ГАИ-ни алып барып туруп, ГРСК берип койгон. 2000-чи жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин 17-18 миң иши каза болду жолдо. Бул бир райондун эли. Только из-за того, что жанакы ГАИ-ни тияка берип койгондугунан. Дагы экинчиси, паспорттук, визалык кызматты дагы ГРСК берип койгон. Бүгүнкү күндө өзгөрүп атасыңар, силерден да угуп атабыз. Башкалап сатылган паспорттор ошол жактан кетип атат да. Милициянын эч кандай иши жок. Демек, ката реформа аягында ушундай менен бүтөт. Эми бүгүн силер жакшы суроо берип атасыңар. Эмне үчүн милициянын прокуратура муну карабайт жана билбейт деп. Айта кетейин. Жана айтпадыңарбы, транспортный милиция деп. Прокуратура, транспортный прокуратура дагы бар. А прокурорлор кайсы ишти ачканын ким билет? Эч ким билбейт. Бир да маалымат жок. Bunu açkan özünün içki gözümöl cürgüzgön
кызматы табаты да, табат көп табат. Законду узганды, байланыштарды туура эмес жүргөндүгү анын бар тең искелип турат. Бирок бүгүнкүдө чет мамлекеттин жаранын барымтага алып, бул уурдаган эмес, бул барымта деп коёт. Барымтага алып анан кийин 3 миллионду доомат коюп туруп бересиң деген сөз бул уюшкан кылмышкерликке жакындап калгандыгы белгилүү болуп атат. Анткени ким билет Турциядан келаткан ишкердин чөнтөгүндө 400 миң доллар бар экенин. Ким билет? Эч ким билбейт. Маалымат келгенде гана искеп карап туруп анын тандоосун сүйрөп кетет. Мына ошол ошону биз көрүп атабыз. Ошол жөнүндө суроо болуп атат. Демек ошол чыжырда мындай түрк ишкери Туркиянын авиалиниясы, Кыргызстандын милициясы жана бүгүнгүгө салып кеткен кылмышкерлердин бир байланыштык маалыматтык билимдиги бар экени байкалып атат. Аскар мырза, токтогул агайдын сөзүнө кошуласызбы? Мындай милицияны агайды угуп отурсам мына милициянын образы сондой эле болуп калды да, мага сүйүнүп эле калдым ичимен. Бирок акыркы учурда милицияны кой деги эле күч органдары, милиция дегеним туура эмес болуп калат го, күч органдары, ошол эле ГКНБ, прокуратура жана башка ишкерлерге Кыргызстандын ичинде иштөөгө көп мындай аба жетпей атат. Бул жалгыз гана бул учур эмес да. Бул Гергерспорт, бул спекулянт жана башка окуялар. Туура күч структураларга аябаганда көп суроолор бар. Билесиздер, аны мамлекеттик статистикада көрсөтүп турат. Статистика комитети жыл сайын жанагы элдин ишеними боюнча рейтинг жүргүзөт да, индекс деген бар. Ошол индексте карап көрсөңөр, бажы кызматы, ички иштер органдары, прокуратура жана башкалар баалары жакшы эмес. Билайн унутуп калыптырмын кошуп. Билайн, андайлар көп. Жанагы бир токен компаниянын башчысындагы камап ушундай ток ишкерлердин башчыларын камагандардын саны көп болуп атат да акыркы жылдары. Бул эле жыл эмес, акыркы жылдары деп коелу. Эмнегедир ар бир бизде жаңы өкмөт келген сайын, жаңы бийлик келген сайын ушул күч структуралар үстөмдүүлүк кылып биринчи ролду ойной баштайт да. Экономика эмес, күч структуралар. А бир макал бар: колунда балкасы бар киши ошол кишиге ар бир нерсе мыктай көрүнөт экен да. Демек күч структураларды биринчи ролго койсок, албетте ар бир нерседе бир мыйзам бузууларды, ар бир жаңы ачылып аткан имараттын баары эле ГКНБнын имараттары ачылып атат го, ар бир областьта. Ооба, азыркы учурда мындай ар бир мамлекеттик кызматтын жарандагы жарандык мамлекеттик кызматтарды алып көрсөңөр, катарда кызматкерлерди алар айтышат: ар бир комиссияга биз УКМКнын кызматкерин кошпосок болбой калды, энергетика болобу, эмне болобу, алар жоопкерчилигин алсын, себеби кийин бизди жоопко тартпасы депчи. Демек бул баягы баланска келбей атат да. Ооба, күч структуралардын ролу болуш керек, алар мыйзамдуулукту сакташы керек. Бирок доминант болуп атат азыр. Бирок бул жерде доминант болуп андан дагы баягы тийиштүү жоопкерчилик дагы болбой жатат. Туура. Мынакей мисалы, бир мисалды айта кетейин. Биз көп кылмыш иштерде көрүп жатабыз. Мынакей ушунча көлөмдөгү мамлекетке зыян келтирилди депчи. Анан ушул камалды, ушул кесилди деп. Бирок мен бир да жол көрө элекмин, мынакей ишкерге мынчалык зыян келтирилди, экономикага мынчалык зыян келтирилди, мынча инвестицияны агып кетишине себеп болду деп. Амда эсептеп көрсөк, бул сиз айткандай упущенная выгода, андан дагы көп чыгат да. Бул жумуш орундар жана башкалар. Айбек мырза, бул окуядан кийин мына инвесторлордун, ишкерлердин коопсуздугу мындай коркунучта деген коңгуроо кагылууда да бүгүнкү күндө ч, анан ишкерлер коркуш керекпи негизи? Жок, негизи ишкерлер мындан эч кандай коркуунун кереги жок. Азыркы күндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин криминалдык милиция кызматы Кыргыз Республикасынын президентинин 21-жылдын 29-январындагы менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жарлыгына талаптарына ишке ашыруу жана Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин койгон талаптарынын негизинде менчикти коргоо, ишкерлер жана инвесторлорду колдоо, аларга уюшкан кылмыштуу топтор тарабынан басым көрсөтүүсүнө жол бербөө, ишкерлер жана инвесторлор тарабынан кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди адалдоого жол бербөө максатында криминалдык чөйрөнүн өкүлдөрүнүн мыйзамсыз кыймыл аракеттери
özlükte jarandarga jana işkerlerge karata alar tarafından jasalgan jasalıp jatkan opuza tonoçuluk jana kriminaldık териштүрүү ошондой эле уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрү тарабынан жасалган кылмыштарды аныктоо багытында айрыкча адам урдоо, опуза талап жана башка кылмыштардын бетин ачуу жана коомдук саясий кырдаалды көзөмөлдөө боюнча иш мерчемдери түзүлүп, азыркы күндө ыкчам иликтөө жана алдын алуу иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ошонун негизинен азыркы күндө мына бая аябай байке туура айтып кетти. Ар бир эмеге эле, например, милиция кызматкерлери если өздөрү аралашып калган болсо, если өздөрү ошол уюштурулган топтун мүчөлөрүнө билбей через бир тааныштар аркылуу билбей бир кандайдыр бир жардам көрсөтүп койгон болсо, бул мындай иштердин бардыгын УКМК өзү алып кетет. Буну биз МВД тергей албайбыз. Потому что милиция бул сержанттан баштап министрине чейин бул должностное лицо болот. Должностное лицо мына байке туура айтты. Последствиясы боюнча бул биздин алкагыбызда эмес, милициянын алкагында эмес, бул деген УКМКнын алкагында. Ошол жакка алып кетет. Ошондуктан азыркы күндө мына бул жигит да аябай туура айтты. Жеке ишкерлери бүгүнкү күндө коркунуч болуп, же болбосо ишин алып бара албай, же болбосо уюштурулган топтун мүчөсү болобу, же болбосо башка жарандар болобу, если какой-то бир ушундай фактылар болсо, опузалар тоноо фактылары болсо, же болбосо коркутуу фактылары, же болбосо вымогательство фактылары болсо, кайрылса, азыркы күндө эч коркуштун кереги жок. Милициянын полный күчү жетет. Ошол арыздын негизинде карап, ошол кылмыштын бетин ачууга полный мүмкүнчүлүгү бар. Аскар мырза, ишенесиңерби милиция коргоп калат дегенине? Эми кандай ишене алабыз? Мынакей аэропортто тигиндей болуп атса, көчө эле кара сууда, билесиздер, бир окуя болду. Көчө масалык маалымат. Эми бул деген мындай да, мен сиздин оюңузду түшүндүм. Кечеги аэропорт боюнча эми ар бир адамдын оюнда кандай эмне бар экенин аны эч ким билбейт. Бирок ошол эле момент сразу милиция кызматкерлери тарабынан, опер кызматкерлери тарабынан ыкчам иликтөөнүн негизинде бул кишилер сразу кармалып, азыркы күндө баары камакта. Күнөөлүү кишилердин баардыгы камакта, тергөө жүрүп жатат. Анан кечээ кара суудагы болгон окуя боюнча дагы ал боюнча дагы преступление уже было раскрыто. Сразу ошол кишилер кармалып. Бирок ал сиздин карамагыңызга кирбейт ал суроо. Жок, почему карамагыңызга кирбейт? Муну деле милиция карап атат да негизи. Милиция карап атат. Милиция карап, милиция тергөө атат. Аны болгон окуя мен. Азыр ал жерде мен кыскача айта кетейин. Мынакей бүгүн Акипрессти окутуп, демек көчө күнү кара суунун борборунда кандайдыр бир белгисиздер келип алып бир машинени токтотуп, а жерде эки киши бар экен, алардан 100 000 доллардан ашуун каражатты тоноп алып, курал колдонуп бутуна атып качып кетишкен. Күч органдардын ниети эмнеси бар? Күч органдар кийин аларды кармап туруп, жана курал жарактарын таап туруп, таап алып, азыркы күндө камактаалар. Азыр камакта экен, тергөө жүрүп жатат. Азыр иликтеп атышат. Бирок акчасы менин билишимче табылган жок экен, э? Ал акчасы бар. Эми ал деген бул мындай да, акчасы табылды, табылбады деп негизи тергөө жүрүп аткан ишти мен сизге толук кандуу маалымат бере албайм. Бул тергөөнүн жыйынтыгы менен мунун баардыгы ошол байке айткандай тергөөнүн жыйынтыгы менен чыгат. Азыркы күндө мына акчасы барбы, жокпу? На самом деле жеке ишкер акчамды алып койду деши мүмкүн. А фактически ал акчаны на самом деле алганбы? Ал жеке ишкерде акча болгонбу? Анын баардыгын тергөөнүн алкагында гана. Бирок Аскар мырзанын сөзүнүн таризи бизнес өкүлдөрү күч органдарына мындай толук кандуу ишене деле бербейби? Толук кандуу ишене албайт да. Ооба, албетте көп жакшы кызматкерлер бар. Баары беш кол бирдей болбойт дейт. Бирок мындай толук кандуу 100% кепилдик эч ким бере албай атат. Мамлекет кепилдик бере албайт. Эч ким бербейт. Бирде суроо Аскар. Мына президенттин ишкерлерди сактоого, көмөктөгө, жардам берүүгө президент такалуу мыйзам чыкты. Силер эл аралык ишкерлердин президенти болуп туруп, ушул мамлекеттик мыйзам чыккандан кийин силерде бир кандайдыр бир мындай ой туулдубу? Келгиле биз милицияны, биз ККНБны да күч структураларынын баарын күч өкүлдөрүн ушул маселе боюнча мындайча айтканда жоопкерчиликтүү бир жыйынтыкка чыгып ушуну кандай аткаруу жолун табалык деп чакырдыңарбы? Албетте, биз көп жыйындарда айтып атканбыз. Ушул закон мыйзам чыккандан кийин мына ошол указ жарлык чыккандан кийин апрелде экинчи жарлык чыккан, билесиздер. Ошолордун жыйынтыгында биз атайын жыйынга катышып сураганбыз. Кайсы
пункттар аткарылды, кайсы ченемдер аткарылган жок. Анан ошол жыйында бир нерсени айтты президенттин аппараты. Ошолордун арасында бир гана пункт аткарылды, ишеним телефону ачылды депчи. А жакшы дедик, бирок башка пункттар да аткарылыш керек. Агай, токтогулай. Эсиме салып айтты экен. Буларды уккан киши жок. Жок. Буларды уккан киши. Андай болбойт. Андай эмес. Андай болбойт. Маалында завод, ЭВМ заводуна коркунуч туулганда мен анда Омондун начальник штабы болчумун. Ал өкмөткө кайрылып тур, өкмөттүн МВД-га кайрылып тур, МВД деп тур Омон. Ишти аткарганга 10 киши бар. Бердик, аткардык, эч кандай маселе болгон жок. Мен эмненчи айтып атам. Мен азыркы күнкү күндө октябрь айынан бери республикалык согуш ардагеринин укук коргоо жана куралдуу күчтөр уюмдарынын төрагасы болдум. Менде 30 миңге жакын ветерандар бар. Милицияда иштеген, сотто иштеген, прокуратурада иштеген, спецслужбаларда иштеген. Баардык акыл эстүү баш иштегендер. Давайте силер менен кеңеш түзөбүз, силердин чечилбей маселеңерди биз чечип беребиз. Анткени биздин байланышыбыз и ички иштер органдары менен биздин тыгыз байланышыбыз бар. И ЭКГКН менен тыгыз байланыштарыбыз бар. Законду биз жакшы билебиз. Баары теңден көбү батыш өлкөлөрүндө иштеп окуп келген адам. Ардагерлер кеңешинин мындай мыйзамдуу укугу барбы же жөн эле кеңеш катарында эле чечип беребиз? Мыйзамдуу регистрацияда турабыз биз деген күбөлүгүбүз бар. И мына мисалга айта кетейин. Жакында МВД-нын спецназынын бир жигити каза болуп, кызмат үстүндө жүргөндө. Анан баягы компенсациялар 200 миң сом берген экен. Бир кайта бир жүлүк максаны аял келип туруп, ошо эки улгайган кишинин акчасын алып алып жоголуп кеткен экен. Бизге кайрылды. Кечээ күнү соту болду. Чечип бердик. Баарлыкчыдан 4 полковник, 3 подполковник, 1 майор. Үйдөн кетиребиз деп атканда анын да ишин бүтүрүп эметип атабыз. Анткени биз ветерандардын социалдык укуктарын коргогонго жазылганбыз. Биздин уюмубуз 1987 жылдан бери турат. Агай, бул өтө мындай көрсөткүч да, опурталдуу. Мен муну могу жакында эле сокулукта болгон аксакалдар соту менен салыштырып келип атат да, кудум ушундай болуп атат. Мамлекеттин өзүнүн күчү жетпей, анан ветерандар кайрылып, анан ветерандар чечип берип атат да, бул маселени күч органдары өздөрү чечиш керек болчу силерге калбай. Жок, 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 жок. Бул ветерандарды эгерде окусаңар, ички иштер органдары боюнча мыйзамда ал жерде түздөн түз жазылып турат. İçki işler organları kalın elge, komşuluka dayanıp özünün işini işteyip milletli de. Biz okşamız. Milletli biz. Yardan beri. Doğru. Doktor Kolakay, Canat'tan beri Karasu'nu ayıttı odat, başka şeride ayıttı odat. Abi yok, siz şimdi cakşan ayı sürüsü sürüsü de. Kılmıştuğu toptor, biznes kötü arılaş partat. Anına ben koşulam. Tak. Ben hiç kaçan, ondan getkenemezsin. Ben milisyaların gevirlerin көрүп алып туруп кээде иренчип кетем. Анткени алар милиционерлерге окшош эмес. Кандайдыр бир кир кийими ушаланган вид такой неприятный. Анда киши ага киши ишенбейт. Эч ким ишенбейт ага. Демек бүгүнкү күндө мундирдин намысын түшүргөндөр да. Не только мундир. Мундир деген мамлекеттин символу. Мына мамлекеттин адамы келе атат деген болот. А ушаланып келе аткан мамлекеттин өкүлүн көрсөң жерге түкүрөт. Анан жана акындай сөздөр туулат. Милициянын баары ушундай деп. Андай эмес. Мына мисалга Америкада жылыда полицейскийлер 5000 кишини атып салышат. Америкада бирөөлөр чыктыбы, вот силерди көрүнгөн ата бересиңер деп. Анткени аякта укуктук элге түшүнүп кадимкидей жеткен. Бүгүнкү күндө милицияга эгер биз элге коопсуздукту алып келебиз десек, милицияга сага окшогон, буга окшогон балдар барып иштеш керек. Бирок силер аяка барбайсыңар. Анткени силердин акыл эсиңер, билимиңер сыйбайт милициянын ишине. Демек эмнеде турат маселе? Ошондойлорду таап, даярдап ишке алып келишти. Жөн эле сөгө берген болбойт. Кыргыздар айтат, уйбурдун сасык деп кесип салбайт дейт. Биз милициядан айрылгыбыз келбейт, бирок аны реконструкция кылып, модернизировать этип, аны үйрөтүп, аларга талапты коюп иштетүүгө милдеттүүбүз. Мына ошондо турат. Эми уюштурулган кылмыш боюнча айта кетейин сизге. Когда приватташтырылганда мамлекеттик менчик элге тарап таламай болуп атканда, аны элдер айтып атпайбы, прихватизация болгондо туп туура ошол маалда
Uyuşkan kalmışkerler köp menşiklerge ee bolushkan. Akçalar kayda ketiş kerek? Janakı көмүскөй экономика деп атпайбыз ба? Ошол кылмыш жолунда табылган акчанын баардыгы ошол көмүскөй экономика кирет. Анан кийин партнер болот, акционер болот. Анан үчүнчүсү келет. Үчүнчүсү ал крыша. Ал жанакы акчаны аябай туруп депутаттык өткөзгөн адамдар болот. А калгандар ошол жерде отурган законодательдер милициялардын колун кыскартыш үчүн реформа кылат. Анан кийин закондорду такыр өзгөртүп салат. Ошондуктан милицияларды бүгүнкү күндө салыштырсак, бир көзү жок, бир колу жок, бир өтү жок мунча кылып койгон. Анан эл нааразы болуп атат. Төкөр киши, сокур киши, колу жок киши күрөш алабы? Күрөш албайт. Аскар мырза, бул бир мындай субъективдүү маселе эмес да. Бул бүгүн болгон көрүнүш, дагы боло турган көрүнүштөрдүн баарды чогулуп-чогулуп келип, жалпы чет жактан келе жаткан инвесторлордун Кыргызстандын инвестициялык климатына ишенбестен, бул жакка акча кирбей калды деген сөздөн кабар берет да. Туура, бул жөн гана чет өлкөлүк инвесторго тиешелүү. Бул биздин кошуналарга, катар дагы биздин эле кыргыздын ишкерлерге тиешелүү. Мен бияка барып иштеп, эмне кылам деген сөз. Ооба, биздин ишкерлер азыр билесиздер. Ар кандай өлкөлөргө акчасын, капиталын чыгарып, ошол жерде керек болсо оокатын жасап атышат. Биздин мекендештерибиз, Россияда иштеген мекендештерибиз бул жерде квартира албай, азыр Москвада алып жүрүшөт. Туура. Бул эмненин көрсөткүчү? Азыркы мамлекеттин абалына ишенбей, келечегине ишенбей атышат да. Капитал кийин эртең эмне болот? Биздин бизнесибиз бирөөгө жагып калып, тартып алышабы ошол бизнести, же мүлкүбүздү бирөө тартып алабы, же соттордо болбогон чечимди чыгарып салабы деп. Былтыркы жылдын октябрынан быйылкыга чейин канча бизнес акты Кыргызстанда? Азыр толук статистика комитетинин маалыматы чыга элек, билесиздер, январь-февралда чыгат. Бирок былтыркы жылы бир эле Казакстанга агып кеткен бизнестин саны 46% өсүптүр да. Бир эле Кыргызстандан Казакстанга өткөн бизнестин саны 46%. А бизнес деген бул салык. А салык деген менин айлыгым, сиздин айлыгыңыз, биздин балдарыбыздын мектепке барганы деген сөз. Туура, туура. Биз азыр бул айлампа. Бул айлампа. Биз азыр дүйнө өлкөлөрдүн арасында биз 160-чы орундардабыз да ички дүйнө продукциясынын көлөмү бир киши башына боюнча. Демек ортоңку эсеп бизден 5 эсе көп да. Ошону байкашыбыз. Бул Түркиядан келген инсан ишкерби өзү? Менин чынында айтканда көп маалыматым жок. Сиз эмнеге бул инсанды ишкер деп мындай чыркырап атабыз? Же бул принципиалдуу маселе да? Менин оюмча чынында ишкер, себеби башка маалыматтар айтыла элек. Башка кишилер айтмак болчу да, жок бул ишкер эмес, элчилик чыгып айтат болчу, жок бул башка деп. Демек ишкердир чындап эле. Бирок ишкер болбосо деле бул адамдын укугу да, адамдын жашоосу, ден соолугу, чет өлкөлүк болобу, кимиси болобу, Кыргызстандын аэропортуна келип алып туруп уурдалса, бул эбегейсиз, баягы акылга сыйбаган нерсе да. Аны болтурбашыбыз керек. Ооба, андай окуялар көп деле болгон эмес, бул жакшы жак. Бирок азыркы учурда болуп жатса, муну бир кылдаттык менен илтеп коюшубуз керек да. Айбек мырза, акыркы жылдарда бир кандайдыр бир статистикалык көрсөткүч барбы? Ушул ички иштер министрлигинде болобу же күч органдарындагы кызматкерлердин ушундай кылмыштарга барышы канчалык деңгээлде азайды, өстү деген статистика барбы сиздерде? Андай статистика бизде негизи жок. Бирок бүгүнкү күндө кылмыштуулук менен күрөшүү боюнча бүгүнкү күндө ошо кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө катышкан кылмыштардын почти 95% ачылып бардыгы ачылган. Азыркы күндө тергөөлөр жүрүп атат, сотко кеткенде сотко кетип атат. Конкретный бул жерде милиция кызматкерлери аралашты ошол кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө, ошолор менен чогуу бир кандайдыр бир өзүнүн кызыкчылыгы үчүн иш алып барды деген андай бизде статистика жок. Статистика почему жок? Если болгон чакта деле аны биздин өзүбүздүн ичкиликтүү аны сразу аныктамак, анан ошол материалды последствиясы керектүү органга бермек. Аларда да жок, бизде
bizde de yok, потому что азыркы күндө милиция кызматкерлери салыштырмалуу мурдагы жылга караганда азыркы күндө мыйзамдардын негизинде бардыгы жумушту алып барып атат, андай эме жок бизде. Бирок бизде башка статистика бар. Ошол эле ГКМБнын айтымы боюнча, ошол эле эл аралык институттардын изилдөөсү боюнча Кыргызстандагы сурамжылоо боюнча эң көп коррупцияга аралашкан ведомстволордун бири деп Ички иштер министрлиги таанылган. Мына кечээ өрүнө чыккан окуя, жанагыл жеке составка бериле турган акча башка жакка кетиптир деген нерселердин бардыгы. Эми мен сиздин сурооңузду түшүндүм. Андай фактылар бар. Коррупция менен, например, коррупция менен козголгон иштер бар, мошенничество менен козголгон ошол ички иштер органдарынын сотрудниктерине козголгон иштер бар. Бирок азыркы күндө алардын баары тергелип атат да. Алар деген баягы көмүскө болуп көмүлүп калган жок да. Эч ким аны билбей калып, же болбосо азыркы күндө оборотник погонах деп жүргөн кызматкер жок да. Анын баардыгы аныкталып туруп, тергөө кызматына өткөрүлүп берилип атат. Керектүү органдар аны тергеп сотко кетиришип атат, туурабы? Күтөлүк, убакыт күтөлүк, эфир соңуна келип баратыптыр. Токтогул агай, маселе бизнес өзүнчө, күч органдары өзүнчө, ОПГ өзүнчө, эми ОПГнын мейли тим коюучу дейли. Канткенде бир жаңы реформа болуп, бизнес күч органдарына таянып, күч органдары ушул бизнес бизди багып аткан салык дегенге мындай түшүнүккө келебиз. Качан бул эки агым мындай бир биригип иш алып барат? Же ошондой эле бири бирибизден коркуп үркүтүп жүрө беребиз? Америкада болуп, ошол жерден америкалардын күч органдарына кызыгып, ошолдордун иштерин көрүп анан келген. Мисалга Нью-Йорк аябай чоң мегаполис. Экинчи жагынан өзгөчө бир айырмаланган штат бар, Лузиана деген. Анын иштерин барып көрүп келдик. Андан тышкары Гарвард университетинде 10 күн стажировкада болдук. Анан окудук. Көп нерселерге бардык. Бирок мен сизге айта кетейин, жана 400 000 акчаны алып келаткан түрк атуулу эр чынчынына келгенде Европада, Америкада кайда болбосун, Азияда наличный акчаны ушундай суммада эч ким көтөрүп жүрбөйт. Наличный сумманы уюшулган кылмышкерлер, транснациональный преступный сообщество деп коет. Мен Московский государственный университетте ушул маселе боюнча лекция окуганда 2000 жылкы маалыматты айтып бергем. 1 триллион 200 миллиард доллар транснациональный группанын колунда бар. Ал акчаны наличный ар кайсы дүйнөдөгү өзлөрүнүн өкүлдөрүнө жөнөтүп турат. Демек бүгүнкү күндө жекелей ишкерлер кайсы бир өнүгүп келаткан мамлекетке өзүнүн таасирин көрсөтүп, ошол жерден орун алып, ошол жерден өнүгүп кеткенге аракеттенет. Андан тышкары преступный уюшулган эл аралык кылмышкерлер дагы өзүнүн өкүлдөрүнө ошончо акчаларды берип, алар дагы мамлекеттик системага кирип иштегенге азыр жүрүп атат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда өтө оор абал ушунда туруп атат. Чырмалышып кеткен. Ушул жерден орун алып таасирлик кылганга экономикага. Мен жөн эле айтып коеюн сизге, буга деле айтып коеюн. Дүкөнгө кирип эле продовольственный. Ошонун ичинде товар. Кыргызстандан чыккан товар канча процент составляет? 10% ашып кетсе. Аз эле, аз эле. Экспортный процент бизде канча? 5-6% экспорт, правильно, да? Да мы себя обеспечить не можем. Товаров. Ну, импортка карап 2,5 эсе аз. Аз. Анан айтып атпайсыңбы? Булардын мындайча айтканда канча акчага кем болуп калды? Жанагы зомбулуктан, рекеттен дагы калган рейдерликтен. Рейдерликтен ал оңой эле көрүнөт. Канча биздин бюджет бөксөрсө, ошончо таасири рейдерлик жана аларды бул ишкерлерди куратып жанчып атканды ошондон көрүнөт. Булардан башка акча келбей атса кайсы? Туура айтабыз. Анткени биринчи биз реформа болуп атканда да айтты элек. Биз кичинекей, орто бизнес менен өнүгөбүз деп. Гана ошол программа. Андан бери канча айттык? Акча эле атышат, как деген. Бирок бирөөдө ишке ашкан жери жок. Ошондуктан мен айткам, надо создать, только специально надо создать, то есть уюштуруш керек атайын ишкерлерди өтө перспективасы бар, өтө көп доход алган ишкерлерге мамлекеттик жана частный охранный системаларды уюштуруп, буларды сакташ керек. Ар бир участковый айтыш керек, ал жерде 5 милиметр турат, чтобы ошонун башынан бир тал чачы түшпөсүн деп. Мына ошондон кийин антпесе
тигилер деген уралчан, тигилер деген бычакчан, бул тигилер деген муштумду, машинелүү. Анан буларды куратып аткан чын да. А мына азыр бул жерде милиция турат. Мисалга мен бауларды же болсо бирөөнү, любой адамды коргойюн деп курал колдончу, мени камап коёт. Анткени анын акеси же парламентте же бир жерде отурат. Мен бир тактап алайынчы, жана 400 миңди мындай наличка эч ким албай жүрөт, аны транснациональный уюшулган топтор эле алып жүрөт деп, бул сиздин практика. Же бул жана кел аткан түрк жаранына болгон күмөнүңүз. Анткени деген силерге айтып коеюн, бүткүл дүйнөдө 50 миң доллардан перевод менен кетсе сразу контролго түшөт. Финразведкага отчетту алайын. Мен муну айтып атканым, мен жакшы билем бул маселени. Консервациядагы академиясын бүткөнбүз, ички иштер министрлигинин. Демек сиз ошол түрк жаранынын жанындагы акча жана анын өзүнө күмөнүңүз бар. Күмөн. Тергөө жана жөнөкөй адамдар дайыма күмөндөнүш керек. Эмне үчүн жөнөкөй жүргөн кишиде 400 000 доллар бар деп? Накты акчадан. Аскар мырза, кантебиз? Кантебиз? Бул жерде мен жалпысынан агайыбыз туура айтып атат, бирок бизде билесиздер, чакан орто бизнестер өзгөчө тигүүчү тармакта ушундай эле накталай акчалар менен ташып кете беришет. Ушундайлар дагы бар. Андай болушу мүмкүн. Ооба, күмөн жараткан маселелер дагы болуш. Матраимовду алалык. Просто Матраимовду алалык. 900 000 перевозчиктерин бирөөнү бул жерден өлтүрдү, бирөөнү Турциядан өлтүрдү. Чынбы? Вот далил сизге. Жалпысынан алганда көп да иштей турган багыттар бар. Ишкерлер бул бир эки эле мисал, андай айтылбаган, пресса чыкпаган канча мисалдар бар. Тымызын. Көп шаарларда, өзгөчө региондордо биз барып жүргөндө көп ишкерлер айтып атышат, биз дейт жума баягы ай сайын төлөйбүз. Жанагы эме отметка деп коюп атпайбы, ошону төлөйбүз, көрүнгөндөр келе берет дейт, опуз ала берет, акча бер дей берет деп. Аны мамлекет өзүнүн мойнуна алып атпайбы? Эми бир эле өрнөк айтайын. Туура. Кара кечеде көмүр касканга уруксат бербей ошол эмелер, кылмыштуу топтор ошол жердеги жергиликтүү айласы кетип калып, Чөйөк Ташиев Альфаны жөнөттү. Ой, жанакы болгон окуя деп. Семишке саткан кемпирден алат Кудайдын күнүнө. Ошо да. Ооба, андайлар көбөйүп кетпедиби? Бул бейформалдык топтордагы туура айтасың. Буга мен макул. Көбөйүп баратат. Андан сырткары мамлекеттик органдар дагы келет. Анан көрүнгөнү келе берсе, албетте бизнес ачыкка чыкмак турсун, же жабылат, же чыгып кетет да. Же көмүскөгө кетет. Көмүскөдөн чыгарабыз деп атпайбы азыр бюджеттечи? Азыр жаңы өкмөт келди. Өкмөттүн эң башкы максаты эмне болду? Алар бирден бир максатын мындай айтышты: биз бюджетти толтурабыз, 400 000 көбөйтөбүз, 420 000. Бул ушул жылдын бюджетин 100 000га, 22-жылдын бюджетин андан дагы көп толтурабыз. Бул демек эмне сигнал? Бул баардык мамлекеттик органдарга сигнал: барып туруп болушунча өндүрүп алгыла, бюджетке кандай болсо дагы кандай болсо дагы бюджетти толтуралы деген сөз да. А бул жерде биз жаңы өкмөттөр келгенде, билесиздер, мынча жумуш орундарды түзөбүз дейт, мынча ички дүйнө продукциясын өстүрөбүз деп келет. Бюджетти толтурабыз деп келбейт да өкмөттөрчү, жалпысынан башка өлкөлөрдө. Ошого дагы көңүл бурушубуз керек. И бизде мисалы ички дүйнө продукциябыз 7-8 миллиард доллардын тегерегинде болсо, биз анын баягы жарымысын экономикадан тартып алалы десек, бул дагы мындай рынок экономикага жатпайт да. Туура, биз бизнесмендерди баягы советтик ордунан калган түшүнүк окшойт биздечи, мындай кызыл кулак деп, элдин душманы деп кабыл алган учурлар көп да. Бизнесмендерди биздин салыгыбыздын, биздин бюджетибиздин негизги толуктоочу булагы деп кабыл алууну үйрөнүшүбүз керек. Биз кардарлар, алардын товарын же болбосо кызматын алып аткандар, алардын салыгынан айлык алып аткан кызматкерлер, мамлекеттик кызматкерлер, чиновниктер, күч органдары баардыгы бизнести сыйлаш керек деген пикирдемин. Туура.
Ошол пикир менен эфирибизди жыйынтыктайбыз. Чоң рахмат. Эми биз бүгүн талкуулаган кейс өзүнүн мүдөсүнө чыгат деген ишенчтебиз. Кыргызстандын жараны болобу, башка өлкөнүн жараны болобу, наличный алып жүрөбү же эмнеси болсо дагы, бардыгы мыйзам чегинде болсун. Рахмат. Рахмат.